Саламатсызбы! Бул видеоматериалда биз силер менен дарыгер ролунун кээ бир мүмкүнчүлүктөрүн жана милдеттерин карайбыз. Келгиле, бейтаптын стационардан чыгаруу кантип ишке ашырууну карайлы. Бул үчүн оңдоо аракетин тандайбыз. Андан ары бейтаптын чыгаруу менюсуна кирүү үчүн электрондук медициналык картанын кошумча төмөн түшүүчү менюсунан чыгаруу функциясын тандайбыз. Бейтаптын стационардан ийгиликтүү чыгарыш үчүн төмөнкү негизги маалыматты толтуруу керек. Мисалда көрсөтүлгөндөй, чыгаруу күнү жана убактысы, андан соң дарылоо натыйжасын жана жыйынтыгын. Калган маалымат зарыл болсо толтурулат. Биз бардык керектүү талааларды толтургандан соң, сактоо баскычын басабыз.